Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Биздин атыбыз Билим болот. Биз ушул Лидер Умра компаниянын жетекчисибиз. Кудай буюрса, умрага биздин умрачылар келип баштады. Ошого биз гостиницалардын баардыгын өзүбүз карап, текшерип жүрөбүз. Лидер Умра компаниясы быйылдан баштап, кудай буюрса, Комфорт Плюска өтүп атабыз, Комфорт Плюс VIP. Ошого Мединада эң жакшы гостиницалардын бирин тандап атабыз. Бул гостиницанын бүтүрүлүп, өткөзүп берилиши 2023-жылы башталган. Азыр гостиницанын ичи кандай жайгашкан, кандай условия, эмнелер бар, ошонун баардыгын сиздерге көрсөтүп беребиз. Биздин тажрыйбабыз боюнча, баягы гостиницалар снимать этип жүргөнчө, эң көп кээ проблемаларда баягы декабрь айында, рамазан айында адамдар көбөйгөндө лифттен проблема болуп калат. Бул жерде биз лифттен эч кандай проблема көрүп турган жокпуз. Бул жакта төрт лифт, бул жакта төрт лифт. Бул ушундай корпустан төртөө бар экен, ар биринде сегиз лифттен. Бул кенен чыгып, кенен түшүп, намазга өз убагында жетишкенге бир канча мүмкүнчүлүктөр пайда болот. Тургандай, мына жаңы баардыгы заманбап чиптер менен баардыгы. Анан бул жагы, кудай буюрса, иншалла, харамды карап турган бар. Бул жерден, гостиницадан чыгып, харамга чейин бир азан айтылса, кооматка жетишип каласыз, 3 мүнөт, 4 мүнөт ичинде жетесиз. Мынакей, азыр сиздерге эменин ичин көргөзөбүз. Бул жердин кээ бир, машалла, караңызчы, кенендигин караңыз. Баардыгы жаңы, баардыгы ойлогудай. Но диванга экиден деле жатып алса боло тургандай экен. Баардыгы шейшептердин баардыгы жаңы. Бүт бул 5 жыл, 5 жыл бул гостиница хит болот окшойт. Мынакей, машалла, бул төрт орундуктар. Бул жакта баардыгы жаңы, шкафтары. Бул жакта, мынакей, машалла, мынакей, намазканасы менен бүттүгүн. Булардын жыттары кете элек экен дажычы. Мынакей, и бул жерде ар бирине, жамаатка ушундай кофе немесинин баардыгы бекер берилип турат. Андан тышкары унитазды көрөйүк, себеби кээде баягы биякта кызык болгондо, тердегенде адамдар душка түшүп, эмеси тазалыгын карайт. Мынакей, бул жакта баардыгы ойдогудай, фендери дагы колдонула эле экен. Мынакей, жапжаңы мойнон экен. Мына унитаз нормальный баардыгы, полотенцалардын баардыгы. Кээ бир полотенцалар ишке бериле элек дагы экен. Бул жакта душ. Кыскасы, баардыгы ойдогудай экен. Кээ бир бул гостиницаны Европада же башка жакта биздикилер деле как пятизвездочный кылып, VIP кылып чыгарып жатат. Биз буну комфорт пакет кылып, элдерге жеңил болсун деп, колубуздан келишинче арзан кылып жатабыз. Мына бул жактан дагы харам, мечит жакын көрүнүп турат. Мындан дагы жакыныраагы жок болсо керек мындай. Бул гостиницанын өзгөчөлүгү жаңы курулган, анан көп айнектери ушул мечитке карай карап турат экен да. Бул өтө жакшы көрүнүш, баягы көзгө дагы харамды көрүп, өзүңүз ориентир алып турасыз. Бул жерде өзүңүздөр да билгендей эле швейцарский стол. Кааласаңыздар үч мал, кааласаңыздар эки мал, өзүңүзгө ыңгайлаштырып, убактыңызды төлөп, каалаган убактыңызда тамагыңызды иче берсеңиз болот. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Мына биздин Лидер Умра фирмабыздын азыр Мединадагы отелинде турабыз, Вали деген отель. Ошол айтылган Вали отелибиздин ичиндеги тамак аштары кандай жайгашкан, баягы шведский стол деген тамак ашы кандай болот, кандай жей алабызбы, жей албайбызбы деп көбү суроо берип калышат. Ошол суроолорго азыр мен тамак аштарды бир сыйра көрсөтүп берем. Бул жерде эртең мененки завтракка, ужин, завтракка сөзсүз ушундай шириндиктер берилет. Бул жерде көп болот, түгөнүп калган болсо дагы үстүнө алып келип коюша берет. Фруктылардын да түрлөрү бар. Тамак аштар бул жерде 10-15тен ашык түрү болот тамак аштын. Жана ушул канчалык көп адам келип түгөткөн сайын кайра үстүлөрүнө куюп куюп толтура беришет баардыгы. Бул жакта мына салаттын дагы түрлөрү бар. Каалаганы келип, каалагандай жеп, кете беришет. Анан булардын тамак аштын убактысы бар. Эртең мененки завтрагы саат 6дан 10го чейин болот, ужин дагы саат 6дан 10го чейин болот. Каалаган убагыңызда келип жеп кете бересиз. 6да келип, 7ге чейин жеп кетип, кайра 9да келип, 10го чейин жеп кетсеңиз дагы болот. Жакшы жагы ошол.